Таласка барганда айткан экен, Талас неме турбайбы? Кичинекей. Жок, камыр оокатты көп жейт экен Таласта. Арча кайың, табылгы, асман мелжи чанашта, арпа менен буудайдын бүткөн жери Таласта, ааламдаганча шер өткөн, ким жетиптир Манаска дейт. Айта, арпа буудайды көп айдайт экен да, анан Гүлчатай жейт экен да жалаң эле. Анан Таласта балдар төрөлөттү деп. Токтогул барып, анан Гүлчатай жеп атып, анан ошо сексени Гүлчө сегиз эт себелеткен таластык, кайран этти Гүлчөгө тебелеткен таластык деп айтыптыр да. Аны жаттап элге жайылып кетеби. Анан нарындыктар ошол жака бир эмеге барып калышат, кудалыкка барып отуруп, анан арак сарак ичип атса, бирөө ошентип айтыптыр да, Токтогулдан үйрөнүп алгандырынчы. Сексени Гүлчө сегиз эт себелеткен таластык, кайран этти Гүлчөгө тебелеткен таластык десе, нарындыктар этти көп жейт го десе, таластык бирөө айтат дейт: сагыскан этти сайдан жейт, жалаң эттиң айбан жейт, катыны камыр билбесе, Гүлчатайды кайдан жейт деп.